Азирети Ахмад ибн Хамбал дагы үйлөнөр кезинде халасын бир семьяга, үй бүлөгө жуучу кылып жиберет. Жуучу болуп барган үйдө эки кыз бар экен, чоң, кичине. Чоңу кара торураак, бир көзү көрүрөөк кыз болот, экинчиси ак жымал, ак жүздүү, сулуураак, көзү, эки көзү тең көргөн кыз. Тайжасы келди дагы: «Я имам Ахмад, ол үйдө эки кыз бар экен, чоңу ушундай сал косягы бар экен, кара тору, анан түсү да анча эмес, анан бир көзү не үзүрлүү, ал эми кичинекейи ак жүздүү, сулуу экен, кимисин аласың?» — десе, Ахмад ибн Хамбал: «Кимисинин акылы толугураак экен?» — дейт. Дегенде жанакы таяжасы: «Чоңунун акылы толугураак экен», — дейт. Десе, Ахмад ибн Хамбал: «Аялдык касиет бардыгында бар, — дейт, — а бирок акылдуулук, ыймандуулук, зиректүүлүк бул баардык аялда кезигише бербейт», — деп, ошол бир көзү үзүрлүү болсо дагы, кара тору болсо дагы, чоңуна үйлөнөт.